Чет өлкөлөрдө жашап, иштеп жүргөн мекендештерибизге арналат. Кимдер бизге сыр көрсөтүп тийишет, батын албай башын төмөн ийишет. Ал анткени Ала Тоонун койнунда кыргыз деген эл жашаарын билишет. Жүрсөң дагы жүк артынып чет элде, жүрөгүңдү бер бүтүндөй мекенге. Бүлүнбөсүн уул кызыңдын тагдыры, бүтүн бактың сенин ушул мекенде. Эгинчи жок жерлер жетим калбасын, мекени жок эрлер жетим калбасын. Мекен үчүн мезгил кезип кете алган мекендештер кайратынан жанбасын. Өлкөсү үчүн өрдү көздөй бет алган өрт кыргыздын канаттары талбасын.